Урматтуу Мелис Казакбаевич, мына ишке киришкенден бери сиз биринчи жолу ушундай чоң өзгөртүүлөрдү алып келип атасыз. Бул сиздин ошо ишке маани бөлүп, көңүл бөлүп, ушул анча-мынча жагдайларын оңдоюн деген аракетиңиз көрүнүп турат. Рахмат. Мыйзам боюнча мен толук колдойм, баарын колдойм. Рахмат. Жанагы сот жүрүшү боюнча айтып кеттиңиз. Сиз айтып атасыз, азыр сот отуруму кыргыз тилинде жүрүш керек. Керек учурда расмий тилде Ооба, пайдаланышы мүмкүн деп. Буга чейин азыркы учурда кандай жазылыптыр мыйзамда? Буга чейин Азыркы мезгилде. Кыргыз Республикасында сот өндүрүшү мамлекеттик тилде же расмий тилде жүргүзүлөт деп берилген. Ошо же деген кошулма сөздүн айынан тандоого уруксат берилет дагы мамлекеттик тилде эмес, расмий тилде өткөрүлгөн да. Анан ошо же деген нерсенин ордуна биз мамлекеттик тилде жүргүзүлөт, анан зарыл болгон учурда расмий тилде да жүргүзүлүшү мүмкүн деп өзгөртүү киргизип атабыз. Эң туура бир сот отурумга мен катышып калдым. Баары кыргыздар. Анан бүт орусча өтүп атат да. Ошондой Анан мен сурадым, эмнеге орусча? Бүт кыргыз бирин түшүнүп атсаңыз десек, бул орусча жазылып калган арыз дейт. Ушундай болсо кандай болуп калат? Бирок мыйзамда каралган тартип бар болуш керек. Эгерде арыз берүүчүнүн кайсы тилинде кайрылса, ошол тилде жүргүзүлөт деген. Бирок сот өндүрүшү негизи мамлекеттик тилде, анан зарыл болгон дегенде ошол эгер ченем болсо, ошого карата жүргүзүшү мүмкүн. Эгер тилди түшүнбөгөн жаран болсо. Ошондо эле эгерде биз тилди сыйласак, сот арызды алган соттун өкүлдөрү караш керек да. Кыргыз жазып атабы, кыргыз мектепте окуганбы, кыргызча билеби? Биз эле кыргызча алыш керек да. Кыргыз мектеп бүткөндөр эле орусча жазып койт. Анан баары орусча сүйлөшөт. Анан кайдан тилди өндүрөбүз? Туура. Пикириңизге биз деле кошулабыз. Биз деле ошондой эле болсун деп атабыз ылайым эле. Болгону азыркы учурдагы жагдайды эске алып атабыз. Анан мына бул ченем сунушталып атканы ошол барып ошол нерсени түзөйт деген бир ишенимибиз бар да. Биз ушундай талапты катуу коюш керек да. Анан түзөлөт. Мыйзам болсо анда болот. Баш чыгаруучу орган, жогорку кеңеш кыргызча сүйлөп атса, анан кийин мамлекет органдардан да керектүү учурда башка тилде сүйлөп атат да. Алар да аракет кылыш керек. Андан кийин мектептер боюнча. Мектептерде кыргыз тилди жакшы эле киргизип атасыздар. Бул негизги предмет болуп кирип атабы кыргыз тил же кошумча катары? Жок, бул жерде биздин мыйзамда, мамлекеттик тил жөнүндө конституциялык мыйзамдын 17-чи беренеси билим берүү чөйрөсүндөгү мамлекеттик тил деген мурда кабыл алынган, 23-жылы кабыл алган жерде болгону аталыштарын эле тактоо иретинде киргиздик. Мектепке чейинки тарбия жана билим берүү уюмдары деген түшүнүк жок экен. Билим берүү мыйзамында мектепке чейинки билим берүү уюмдары деп эле айтылат, анан жалпы билим берүү уюмдары деген түшүнүк бар. Мектепке чейинки деген бала бакчабыз, анан жалпы билим берүү дегенибиз мектеп, окуу жайлар, кесиптик жана жогорку окуу жайлар деген түшүнүк да. Ошону аталышын эле бул биз макулдашууга жибергенде ошо билим берүү министрлигинин сунушу боюнча ошондой тактоолор киргизилди. Ал эми 3-чү бөлүгүндө ошол берененин бул жерде жана класстан класска көчүрүү экзамендери жөнүндө гана тактоо ирети жүргүзүлүп атат. Себеби аракетте мыйзамда жанагы башталгыч кесиптик билим берүүгө дагы кирүү экзамени кирилип калыптыр да. Анан логикага карасак, бул баягы 9-классты мектептен бүтүрүү экзаменинен өтөт мамлекеттик тил боюнча. Анан башталгыч кесиптик окуу жайга анын кайра кирүү экзаменинин зарылдыгы жок да. Ал жерде ошол мектептин базасынын 9-класстын бүтүрүү экзаменинин эсебине кирет да. Бүтүрүү экзамени бар. Ошол эле тактоо жөнүндө. Жалпы билим берүү тармагында окутуунун тили деген бул мамлекеттик тил билим берүү жөнүндө мыйзамдын өзүндө каралган да. Биздин мыйзамда ал каралган эмес. Ошону мектептерде баарыбыз билип атабыз. Азыркы мезгилде көйгөй биздин жаштар, балдарыбыз кыргыз тилде үйдөн билбей атат. Маселе бар. Аябай чоң маселе. Ошон үчүн мен сунуштап элем, ушу мектепте негизги предмет, негизги окуу куралы катары кыргыз тилин көргөзүш керек да.